Салам алейкум, Чаткал эли, могу сууду карагылачы. Бул фирмаларды бир нерсе кылбаса болбойт. Тартып алган техникаңыз кыймылдабасын деген жанагылар болгон, туурабы? Азыр сиз түнкүсүн кыймылдатып иштетип атасыздар, туурабы, техникаларыңызды? Видеолору бар, бүтү бар, маалыматтары. Сиз ошого эле жооп бериңиз, болду. Мен айтып Сууду атпаймынбы. эмнеге булгап атасыз? Сиз биякты карабай эле, сиздин элдин талабын карабай эле иштеп атасыз да. Мен бир нерсени айтайын. Мен өзүм кылган жокмун. Бул мамлекет берип атат. Ошол райондун ичинде аукцион болгон мына. Сиз мамлекеттен уруксат алганда не деп алгансыз? Биз ошондо Не айтпайбыз. деп алгансыз? Кандай? Ошол жерде контордо отурганда не деп алгансыз? Элдин талабы менен иштейбиз деп айттыңыз беле? Биз ошо мына Элдин талабы менен иштеп. Биз жакынкы элге кирбейбизби? Жок, биз мына МЖСтин немелери менен эл менен бирикти. МЖС, мисалы үчүн, МЖС элди аягында эле эмес. Эл бар, эл. Элдери Эл бар эле. иштеткенге каршы экен. Булар өтө көп мыйзам бузуучулукка барып атат. Былтыр, 2018-жылда мындай кайталанган. Сууду булгашыпчы. 2019-да дагы кайталады. Анан биз экотехинспекцияга, финанс полициясына, геология агенттигине кайрылдык. Мурун да кайрылган, дагы кайрылып атат. Бул сууду булгап атат, дамбаларын туура эмес салып койгон байланыштуу, мына жыйынтыгына келип, элдин арасына алып келип атат.